Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Биз мына бүгүн коомдук активист Темирлан Ормуков мырза менен бүгүн ушул Темирлан мырза өзүнүн бир маалымат жыйынында ушул Жогорку Кеңештин азыркы депутаты Дастан Бекешев өзүнүн мандатын тапшырыш керек деген сөздү айттыңыз. Буга эмне себеп болду? Кайра артка чакыртуу боюнча комиссия түзүү керек. Коомдук комиссия түзүп, Дастан Бекешевдин мандатын артка чакыруу боюнча коомдук комиссия түзүү. Ошого каалоочуларды чакырдым. Анткени биз азыркы күндө бул өзүбүз түздүк, бул жерде жалаң эле майыптар болуп атат. Бирок чындап келгенде Дастан Бекешевдин кылган иштери жалгыз эле майыптарга тиешелүү эмес, бүтүндөй эле Кыргызстанга, бүтүндөй эле ошол коомго терс таасирин тийгизген. Анан бул Дастан Бекешев экөөбүздүн ушул талашыбыз, ушул 2016 жылдан бери баягы бул Бекешев Атамбаевдин аброюн коргоп, менин ырымды барып Генерал прокуратурага тапшыргандан башка нукка бурулуп кеткен. Негизинен бул Дастан Бекешевге каршы чыкканы мунун ошол жердеги коррупциялык иштери, жанакындай жердешчилик, тууганчылык, тааныштык тууралуу иш бүтүргөндөрү, майыптар үчүн реабилитационный борбор салдырам деп жерлерди алдырып, ушундай сыяктуу немелери бар эле да. Ушунун баарын текшерип чыгууга жаттат. Анан мунун жанагы аялы Американын жараны Кундуз деген. Анын иштери боюнча айтор көп маселе бар эле да. Бирок ушул маселелердин баары каралбай, Атамбаевга жазылган ырдын эле айланасында сөз болуп, анан ушул мунун кылмыш иштери, мунун мыйзамсыз иштери көмүскө жерде калды. Ушул айрым өзү дагы аракет кылып, ар кандай туура эмес маалымат таратып, биздин ушул териштирүүбүз жеке мамиленин эмесине чыгып кетти. Бирок мен чындап айтканда мен коомдук маселе боюнча көтөрүлүп чыккан буга. Ушул азиздер коомуна киришкени үчүн. Анан азыр сунуштап аткан себебим мына азыр мына силер өзүңөр калыс болгула, журналистсиңер. Мен айтсам меники туура, ал айтса аныкы туура боло берет. Ошон үчүн кел андан көрө ушул мандатты артка чакыруу боюнча комиссия түзүп, ошол жерге каалаган адам кирсин, Бекешевди колдогон адамдар кирсин, кааласа Бекешев өзүнүн кишилерин жөнөтсүн, менин тарапты, менин сөзүмдү туура дегендер кошулсун, жөн эле калыс болчулар келсин, мага баары бир дегендер деле келип кошулсун. Кыскасы, могу соц тармактарда булуң бурчка жашынып алып, фейктерге жабынып алып, ар кайсы ушактар атын токтотуш керек. Анткени ушул немени калыс адам таза анда келсин, ортого салалы. Мен өзүмдүн сөзүмдү негиздеп берейин. Анткени мен бул маалымат жыйын эмне үчүн өткөрдүм? Буга чейин кайрылган кайрылуумдун баары сотто мына тергөө органдарынан, соттон 3 инстанциясынан басып өттүк. Анан ушул эң акыркы баягы чара бул маалымат жыйын өткөрүп, ушул комиссияны түзүп, ушуну Жогорку Кеңештин мандатын кайра чакыртуу. Анан дагы бир маселе. Ушул эле Дастан Бекешевдин мандатын чакыруу боюнча маселени көтөрсөм, жанакы биздин Конституцияда жазылган депутаттык мандат артка чакырып алуу нормасы кандай иштелип чыгат, кандай процедура жүргүзүлөөрү аныкталат эле. Анткени бизде Конституциябыз өзгөрдү, жазып койдук, мандаттык артка чакырып алабыз деп. Борбордук шайлоо комиссиясына барсаң, конституциялык мыйзамда андай нормалар, процедуралар иштелип чыккан эмес, көрсөтүлгөн эмес деген шылтоон айтат экен. Дагы бирөө айтат, регламент бар, ал негизи иштелип чыккан дейт. Эми аны бул юристтер териштирет да. Ошон үчүн ушул процедура кандай жүрөт, ушул комиссия түзүп билиш керек болуп атат. Комиссияны өзү түзүү мөөнөтү 3 декабрь 2022 жылга чейин. Анткени 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк майыптар күнү болуп эсептелет. Анан бул жерде ошол материалдарды чогултуп, мен чынын айтайын. Далилдер барбы сизде? Албетте, ошол далилдерди мен алып келем, мен комиссияга алып келем. Анткени мен бир журналистке берип, эки журналистке берип, неметкем туура эмес болот. Прокуратурага, ГКМБга мен тапшырып атып тажадым. Улам бир тергөөчү келсе эле кайра копиясын сурай берет экен. Мен ушинтип арада болдум. Далилдер берилген, жазылган, ал жерде бул коомчулуктун көз карашында как будто Темирлан Ормуков эле Бекешевге каршы чыгып аткандай маанай калды да. Чындап айтканда жалпы көп майыптар каршы чыккан. Көп майыптар каршы чыккан. Бизге ошол далилдерди бере аласызбы? Жок, мен айтып атам, коомдук комиссияга келип кошулгула, мен ошол жерге кагаздарды коюп берейин, көрсөтөйүн. Мына бул жерде. Анткени бул жерде мен азыр силерге кагазды берип коеюн. Кагазды берип койгон эртеңки күнү тергөөчү кайра мен өзүмө асылат. Сен тергөө ишинин купуялыгын буздуң деп. Тайны следствияны сен бузуп таштадың, же болбосо биз кыйратмакпыз дейт да. Хотя бул мына 6 жылдан бери каралбай келаткан иш да. Эмне ушул Дастан Бекешев депутат болуу чакта ушул маселени көтөрүп айтсаңыз болот беле?
мен ошо болучакты Болуп болоорго чакты, 2016 жылдан бери деп атпайм. Мына көрдүңүз. 2019'dan beri деген bir интервьюларыңызды окудук да биз. Жок, биз бунуку Дастан Бекешевдин негизи эң башкы чатабыз муну жерде көп болгондуктан анын үстүнө айрым журналисттер баягы силер сыяктуу эле жакшы эле адамча сүйлөп, жакшы эле материалды алат. Жакшы эле толук информация бересиң. Бирок кечинде эфирге чыгарганда карасаң эле кесип койгон болот да, түшүнүксүз болуп калат да. Ошон үчүн мына кандай кетсе ошондой кетиш керек. 2011 жыл Дастан Бекешевдин мына бу Азиздер коомунун пансионатынын жарымы сатылганда ошо экиге мунун канчалык тиешеси бар же жок деген маселеден келип чыккан. Андан кийин бул ошол өзүнүн 2012 жылы Кыргыз Азиздер коомунун тарабынан таандык болгон бир бөлмөлүк квартираны аялына каттатып койгону туура эмес болгон. Анткени ошол эле жылдары мен даже Ахматбек Келдибековго убагында жолуккам, барып туруп сурагам. Бул Дастан Бекешев жогорку кеңештин фондуна кайрылып, мен үйүм жок деп 2 миллион 700 миң сом алыптыр дедим. А ошол алган маалда мунун үйү бар болчу да, силер кантип бердиңер десем, жок, мен үйүм жок, үй аялымдыкы болчу, мен ажырашып кеткем деп келип сураган деди. Ошон үчүн биз ага 2 миллион 700 миң сом сууда бергенбиз деп. Анан ал жөнүндө да убагында кайрылдык. Андан кийин 2015-2016 жылы бул Азиздер коомунун билсеңиздер керек, байма-бай митингдер өтүп, батирлер боюнча, батирлер туура эмес бөлүндү деп чыгып, ошол митингдер болуп турганда мен координатор болуп иштеп тургам. Ошол биздин майыптардан келип айтышты. Ушул площадьта турган майыптар, азиздер, дудуктар бул Дастан Бекешев деген заказ кылыптыр митингде. Силер ошо сырттан көтөрүлгүлө, мен иштен, жогорку кеңештен социалдык комитетте караттырып берем деп. А көрсө эмне себептен бул андай кылды десе, ошол кездеги биздин Азиздер коомунун төрагасы Мамбет Акуновду кызматтан кетирүү максат экен. Ошонун аркасы менен Мамбет Акуновду кызматтан кетирди, андайын ордуна башка кишини койду, өзүнүн партиялаштарынан да койгон. Ал баягы ошол убакта да биз кайрылдык, мен өзүм да кайрылдым. Андан кийинки немеси рабочий жумушчу топ түзгөн, жумушчу топ түзүп, ушул батирлерди иликтөө боюнча, Кыргыз Азиздер коомунун мүлктөрү сатылып кеткени боюнча жумушчу топ түзүп, иликтөө жүргүзүп, бирок иликтөөнүн жыйынтыгында ошо жерде эмнегедир Бекешевке каршы сүйлөгөн адамдар, Бекешевдин ишин туура эмес дегендердин баары үйү мыйзамсыз болуп калган. Ал ошол тисменин сап башында бакыйып мен өзүм турам да. Мен ошондо эле айткам, алчу квартираңды алгын, сен аялыңа берген квартира сен тапшыр, мен да тапшырайын деп. Сөздүн ачыгы да. Андан кийин бул ошо маселени жанагы пансионат, могу жерде сокурлардын Азиздердин коомунун спорт залы бар эле, кафеси бар эле, могу Турузбекова, Бөкөнбаевада, Фучик, Московскийдин немесинин общежитиясында спорт зал, конференц залдар бар эле, алар сатылып кеткен. Тетиги Исакеева көчөсүндө ишкананын жарымы сатылган. Көп айтор көп мүлктөр сатылганда, ошонун баарын Дастан Бекешев жумушчу топ түзүп, иликтейбиз деп жакшы көтөрүп чыкты маселеничи. Анткени сөзсүз азиздердин баары ишенип калды. Чын эле деп ушунун баары сатылса, мунун баарын караш керек, азамат деп. Мен да тоскоолдук кылган жокмун ушул рабочий группа түзүп атканчы, мейли деп. Бирок бул баягынын баарын иликтеп чыгып, собрание өткөрүп, элге салып, мына сатылып кеттир, Мамбет Акунов кызматтан кетсин деп. Мамбет Акунов кызматтан кеткенден кийин мен талап кылдым да, мынча касып чыккандан кийин берчи жүрүүгө тапшырбайсыңбы? Прокуратурага тапшыр, тергөө органдарына тапшыр, мүлктү кайтарып алыш керек да. Сатылган мүлктү сатылды деп туруп, бирөөнү кызматтан айдап туруп анан тынчып каласыңбы? Деп анан ошондон талаш чыгып, анан көрсө бунун максаты башка экен. Ошо мен азыр неметкеним, ушул 11 жылдын декабрь айында Азиздер коомунун жанагы Ысык көлдөгү пансионаттын жарымы сатылганда Бекешевдин тиешеси бар да, мен өзүмдүн жеке пикиримде. Себеби эмне үчүн ушунча казып, ушунча факттар таап келип туруп, анан тергөө органдарына сотко өткөрбөй койду. Анткени өзү да коркту да, өзүнүн айыбы ачылып калар. Же балким мурунку ошол коомдун мүлктөрүн саткан адамдар менен ичара келишип алдыбы, баягы сөзүн ачык алчусын алып туруп тынчып калдыбы. Ошол болду. Ушул фактлар болчу. Анан жанагы аялынын немеси, Американын жараны. Ошо жарандыгы боюнча муну ГКМБ текшерет экен, улуттук коопсуздук кызматы дейт. Мен негизи түшүнбөйм, мунун аялы кыргыз өзү, бирок Американын жараны. Анан алабат да, Американын каласа алат, бирок бул депутат тешеси, мына депутат.
Жогорку Кеңештеги депутат бул эмне кызмат? Бул саясий кызмат. Депутат кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Депутат Кыргызстандагы кандай болбосун маалыматка, секретный объект болобу, эмне маалымат болобу доступу бар адамда. Ал бизде эми таптакыр мамлекеттик сыр жок эмес да, бизде бар да мамлекеттик сырларыбыз бар негизи. Туурабы? Ошонун баарына доступу бар адам. Анан ушундай доступу бар адамдын аялы чет өлкөнүн жараны болсо, бул эмнени билдирет? Анда биз анда кантип ишенебиз? Ушул жерде закондун туура эмес жагы чыгып калган. Бирок бул жерде бизде тергөө органдары бар, сот органдары бар. Ошолор иликтеп чыгыш керек эле. Бирок ошон үчүн самый калыс болуш үчүн комиссия түзүш керек. Именно Бекешевдин мандатын чакырып алуу боюнча комиссия түзүп, комиссияга мен жана айтып атпаймынбы? Бардык тараптар кирсин. Мейли бийлик тараптан кирсин, Бекешевдин өзүнүн эмесинен кирсин. Кааласа мен ошол комиссияга мен деле кирбей коем. Бирок башкалар кирсин, колдо болгон документтерди ортого таштайлы. Силер окуп чыккыла, кимибиздики туура экен. Юристтер кирсин, ар бир суроого жооп берсин. Анан ошондо билинет, ошондо биз чындыкка жетебиз. Атак минтип келип бөлүп жарып, бир кусокту менден сурап, бир кусокту тигинден сурап, анан паланча дептир дейт имиш деп отуруп, аягында анда бул жакшылык алып келбейт, анан иш баягы эле бойдон калат. Экинчиден, ошол жерден ошол иликтөөдөн кийин комиссия иликтеп чыксак, бир суроо жаралат. Эмне үчүн буга чейин тергөө органдары буга көңүл бурган эмес? Эмне үчүн иштеген жок? Эмне үчүн соттор иштеген жок деп? Анан соттун, прокуратуранын, тергөөчүлөрдүн жоопторунду окугандан кийин анан билесиңер эмне себептен бул кайсы судья кандай былгытып атканын, кайсы прокурор кимдени былгытып койгонун. Бул жерде баягы Бекешев менен экөөбүздүн Бекешев ал өзү коргонго акылуу. Ал өзү коргонот, өзүнүн чындыгын айтат. Мен айтып аткандай, мен да коргонго акым бар. Бирок ошол сот органы калыс чечип, прокуратура калыс чечиш керек эле да. Мындай болгон жок. Анда коомчулукка салалы. Келсин, булуң бурчка жашынып алып, соц тармакты жазып, деметип, ал мындай таза адамдын кылар иши эмес. Мейли прокуратура башка органдарга сиз ишеничиңиз калган сыяктуу көрүнүп атат да. Анан Бекешевди өзүн бир байланышка чакырдыңызбы? Келин да сүйлөшөлү деп. Мен далай жолу чакырып сүйлөшүп, соттон деле жолугушуп жүрөбүз. Ал сүйлөшпөйт, ал жаман арында текебер аябай. Сүйлөгөн сөзүнө эле баа берсеңер, биринчи барып интервью алып көрсөңөр, мен анча жамандабай эле коеюн. Сөз баккан адамдар билет го сөзүнүн төркүнүн эле. Жаман арында төрөпөй эле болуп алыптыр. Рахмат.